күн чыкканда билинбейт анын эски жаңысы, биринчи ирет көргөнсүп сүйүнүшөт баарысы. Күндүн күмүш нурлары бизди жашоого болгон кумарыбызды, сүйүүбүздү арттырат. Дагы бир жолу кутмандуу таңыздар менен урматтуу теле көрүүчүлөр, биздин экинчи мейман түрмөгүн улай келген коногубуз бар. Анда эмесе ал коногубуз менен тааныштырып өтсөк. Ооба. Мына ушул калкты тейлөө борборлору жөнүндө кененирээк кеп кылат экенбиз. Инфоком мамлекеттик ишканасынын директорунун орун басары Бек Иманалиев бизде конокто. Келиңиз, мына ушул калкты тейлөө борборлорунун 2019 жылдагы иштери тууралуу кеп кылалы. Канча калкты тейлөө борбору ачылды? Саламатсыздарбы? Саламатсыз. Кош келиңиз. Рахмат ушу чакырганыңыздарга. Ушу калкты тейлөө борборлорун 2019 жылы ачылгандары боюнча токтолуп өтсөм, 2019 жылы өзүңүздөр билесиздер. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Шарипович указы негизинде аймактарды өнүктүрүү жана стандартташтыруу жылы деп жарыялаган. Аталган указ негизинде биздин мамлекеттик каттоо кызматынын алдындагы инфоком мамлекеттик ишканасы тарабынан 5 чоң сонун ачылды калктуу тейлөө борбору. Аларга токтолуп өтсөм, биринчи ушу Баткен областынын Баткен шаарында ачылды. Андан кийин Ош шаарында экинчи сонун ачылды. Ош шаарын өзүңүздөр билесиңер, биздин экинчи борборубуз болот. Экинчи борбор болгондон аякта дагы баягы ички миграция чоң. Ошонун негизинде баягы кезек күтүү көп болуп аткандыктан ошол максатты жоюунун негизинде ушу экинчи сонун ачтык. Андан тышкары дагы чоң райондордун бири болгон Өзгөн районунда дагы сонун калктуу тейлөө борбору бар болчу. Ага да кошумча ошо Өзгөн районунун Өзгөн районуна караштуу Прогресс деген айыл бар. Ошо айылга дагы жаңы үлгүдөгү заманбап калк тейлөө борборун ачтык. Ал калк тейлөө борборуна токтолуп өтсөм, ал калк тейлөө борборунда ошо паспорт, анан жарандык абалдардын актыларын каттоо, андан тышкары ушу айдоочулук бөлүктү берүү дагы, андан тышкары унааларды каттоо да ошол калк тейлөө борборунун ичине жүргүзүлөт да. Биринчи болуп ошол Өзгөн районунан башталды. Андан тышкары андан кийин Жалал Абад областынын Базар Коргон районунда ачылды чоң калк тейлөө борбору. Андан кийин Бишкек шаарында. Бишкек шаарында өзүңүздөр билесиңер, мурун 3 калк тейлөө борбору болсо, азыр дагы азыр бүгүнкү күндө 4 калк тейлөө борбору болду. Биринчиден ал Октябрьский район өзүнчө өз жакта Дом культуры ДК деп коебуз, ошол центрде ачылды. Андан кийин Аламидин району мурун АЮ гранттын ичинде болчу. Ал да өзүнчө бөлүнүп азыр Авозовая көчөсүндө Фрунзе азыркы эки прораб деп коет экен, ошонун ичинде ачылды. Жакшы. Ушул сондор боюнча айтып калдыңыз, бир нече аймактарга ачылган экен. 2020 жылдын алкагында кандай пландар түзүлдү, кандай иштерди алып барасыздар? Да, быйылдагы президент указы дагы ошо чыкты, санариптештирүү жана аймактарды өнүктүрүү жана балдарды коргоо деп. Ошонун алкагында эле быйыл дагы бир Кыргызстан өлкөбүздүн аймагы боюнча дагы бир 5-6 сонун ачууга пландап жатабыз. Аларга токтолуп өтсөм, биринчи эле Чүй областынын Панфилов районунда, Курам айылында, андан кийин Жетигүз районунун Кызыл Суу айылында Жетигүз районунун борбору болгон. Андан кийинки сонун калк тейлөө борбору Кочкор районунда ачылат. Андан кийин Сузак районунда ачылат. Андан кийин дагы план менен Лейлик районунда ачылат. Мындан тышкары биз азыр маалымат иретинде айтып өтсөм, баардык жергиликтүү бийлик менен, жергиликтүү администрация ва акмият менен, мэрия менен бүгүнкү күндө ушу бизге имарат алуу маселесин, же болбосо имарат, же болбосо жер бөлүп берүү маселеси боюнча азыр иш алып барып атабыз. Ушу калк тейлөө борборлорун ачуу боюнча чоң өзгөчө жана чоң калк тыгыз жайгашкан райондордо бизге ушу калк тейлөө борборлорун ачууда эң негизгиси баягы тоскоолдуктар бар да, ар нерсенин тоскоолдуктар бул баягы ушу имарат маселеси да, бүгүнкү күн имарат маселеси. Экинчиден ушу же болбосо имарат жок болсо тиешелүү ушу имарат курууга болгон жер аянтын бөлүп берүү, ушул жагы кичине тоскоолдук, ушул жагы кичине кыйын болуп атат.
ошол боюнча жергиликтүү бийликтер менен иштеп жатабыз. Эсли жергиликтүү бийликтерден кандайдыр колдоо, ушу имарат табуу маселеси же жер бөлүп маселеси оң жагына чечилип кала турган болсо, дагы кошумча калктуу борборлор ачылат. Жакшы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушул калктуу телөө кызматы боюнча сизде суроолор болсо, биздин төрүбүздө адистерибиз отурат, адисибиз отурат, мынакей биздин экранда жазылып турган 0774 72 95 92 жана 0775 74 09 90 экранда жазылып турган номерлерибизге суроолорду жиберсеңиздер, биз адистен жооп алып бергенге аракет кылабыз. Паспорт алуу боюнча жана андагы документтерди топтоо боюнча жана ошондой эле унааларды жана айдоочулук унааларды каттоо жана айдоочулук күбөлүк алуу боюнча дагы суроолоруңуздар болсо, сөзсүз түрдө биз жооп алганга аракет кылабыз. Мына ушул калктуу тейлөө борборлору жөнүндө кеп кылганда, албетте анын ичиндеги аткарылып аткан ишке дагы сөзсүз түрдө үңүлбөй кое албайбыз. Анан бүгүнкү күндө талондук негизде баягы кезекке туруу маселеси дагы бир топ баягы кандай десем көйгөйлөрдү жараткандай болуп атат. Баары кезекке тургандар кандайдыр бир чыр чыгарып келген дагы учурлар кездешип атат. Азыр абдан жакшы суроо болду. Биздин да ушу биринчи ушу көйгөйлөрдүн бири ушул калк төлөө борборунда. Биринчи калк төлөө борборунун ичиндеги баягы кандай кызматтарды элдер аралат, ошого токтоп өтөйүн. Биринчиден калк төлөө борборлорунда паспортташтыруу жана ошондой эле жарандык абалдарды актыларын каттоо, аяка баягы нике күбөлүк, туулгандар турар күбөлүк, адамдын өлгөндү турар күбөлүк жана ошондой эле жекелештирүү, баягы пин деп коебуз, ошолорду алышат, ошондой кызматтар жана башка 36дан ашык кызматтын түрүн алат да. Баардыгы электрондук. Баягы эскиде кагаз толтурмай, кагазга кол коймой деген жок, азыр ошонун баары жоюлган. Бул бир. Андан тышкары банктык кызмат ичинде нотариалдык кызмат күбөлөндүрүү боюнча айрым документтерди күбөлөндүрүүгө туура келет. Ошонун баары ичинде болот. Андан сырткары сүрөткө тартуу, баардыгы банктык касса. Мурда мындай болчу да, район центринде мисалы үчүн паспорттук стол бир жерде жайгашкан болсо, жарандык абалдардын актыларын берүү бөлүмү өзүнчө жерде жайгашкан. Банк дагы бир жерине жайгашкан. Нотариалдык дагы бир жерине жайгашкан. Анан элдерге бир кагазды, бир документти бүтүрүш үчүн 4 жерге барууга туура келет да. Анан бир жерине очередь келсе, бир жерине очередь, ошонун баарын жоюп, ошонун баарын эске алып, ушу баардыгы бир жерден, бир имараттын ичинен бүт баардыгы. Баягы заманбап, баягы кезек күтүү менен. Баардык электрондук ошо санап териштирилген кезек күтүү менен болот. Ал эмне үчүн очередь болуп атат? Очереднин биринчи себеби бизде бүгүнкү күндө баягы бизде каттоо деген баягы эски орусча айтканда прописка деген түшүнүк бар да. Ооба. Ошо прописка деген түшүнүктү алып салганбыз биз бүгүнкү күндө. Ошол эле Баткендин, Таластын, Нарындын жарандары Бишкектин баардык калк төлөө борборлорунан кызмат ала алат. Ошондуктан бизде ички миграцияда чоң да. Бишкек шаарында, өзгөчө Бишкек шаарында. Бишкек шаары менен Ош шаарында ички миграция чоң. Ошо ички миграция чоңдугуна байланыштуу баардыгы Бишкектен өзүнө кызмат алып атышат да. Анан ошо кызмат алууда ошондой ичинде кезек күтүү. Мындан тышкары жаңы жылдан кийин дагы баягы санариптештирүү жылына байланыштуу баягы мектептерди дагы санариптештирүү жүрүп атат. Ошого байланыштуу Бишкекте бир 100 жакын мектеп бар. Ошонун баардыгынан кайра жаңыдан пин алып, пиндериңерди жаңылагыла деп атат. Ошонун негизинде балдарды эрчитип алып, ата энелер да келип атат да. Ошо негизинде баягы кезек күтүү да көп болуп калып атат. Алар бир эле күтүү маселесине келгенде баягы пин алыш үчүн да очередь кетип атат да. Мындан сырткары бүгүнкү күндө Бишкек шаардык билим берүү башкармалыгы менен сүйлөшүү жүргүзүп атабыз. Бизге баягы тизмесин берсеңиздер. Ошо тизменин негизинде биз атайын баягы кызматкерлерди бөлүп ошол маселени баягы убара кылбастан элди мындай чечсек болот да. Бул бир. Андан тышкары бүгүнкү күндө мына бизге мамлекеттик каттоо кызматынын жаңы төрагасы болуп 5 айдан бери иштеп атат Алмамбетов Алмашев Мекеевич ал киши келгенден бери бизде жаңы реформа жаңылануу боюнча азыр тапшырма берилген. Ошо биздин төрагабыздын тапшырмасынын негизинде бүгүнкү күндө ушу кезек күтүүнүн себептери дагы баягы бир жагы элдин келүүсү жана ички миграция, андан дагы ичиндеги биздин кызматкерлердин баягы ошол эле паспорт бөлүмүнүн ЗАГС баягы ЗАГС деп коебуз. Ошол бөлүмдүн кызматкерчине жетишсиздиги да бар да. Кадр маселеси жетишсиздиги бар. Ошонун баарын эске алып бүгүнкү күндө ЗАГС бөлүмү менен
орусча айткан ЗАГС деп коебуз да, элге түшүнүктүү болуш үчүн. Анан паспорт бөлүмү бар. Ошо экөөнү тең бүгүн бириктирип бир бөлүм болду. Мурун бирөө паспортко гана жооп берсе, ЗАГСка гана жооп берсе, азыр баардыгы бүт кызмат кабыл ала башташты да. Бул бир жагы. Экинчи жагынан азыр мына пилот проекти кылып иштеп атабыз. Дүйнөлүк стандартка бек анан фронт офис деп коебуз. Ошондо биздин кызматкерлер менен паспорт кызматкерлерин экөөнүн милдеттерин, ыйгармуктарын бөлүп атабыз. Бөлгөндө биринчи мисалы үчүн паспорт кызматкерлеринин милдети бияктан баягы документтерди биздин кызматкерлер, биздин оператор кызматкерлер кабыл алгандан кийин алар тастыктайт. Тастыктап туруп паспорт чыгарууга жөнөтөт же болбосо артка кайтарат, туура эмес болсо. Азыр ошону эки бөлүктү бөлүп атабыз. Паспорт кызматкерлери только тастыктаган гана отурушат. Ошондо биздикилер оперативно баягы ыкчам тездикте документтерин кабыл алат, жарандарын очередьти жоюу максатында. Бат баттан кызмат көрсөтүү максатында ошонун баарын жоет да сразу тигилерге берет. Тигилер сразу карап, тастыктап, сразу бат бат тез жүрөт. Ушу бек фронт деп коебуз. Бек офистегилер эл менен контакт болбойт. Алар мамлекет кызматкери болот. Бияктан биринчиден коррупциялык тобокелчиликтерди алдын алуу, экинчиден калкка кызматты жакшыртуу, үчүнчүдөн баягы документтештирүүнүн сапатын жогорулатуу. Ушунун баары ушул жакта келет. Кудай бирсе жакын. Бул айткандарыңыз боюнча менде суроо жаралды, бирок алгач көрүүчүлөрдөн келген суроого жол берсем, кассалар банктын карточка аркылуу төлөө системасы киргизилгенби? Банкоматтар кандай чечилген? Азыр көпчүлүк карточка аркылуу айлык пенсия алышат. Өткөндө госрегистрдин башкы офисинен банкомат иштебейт жалгыз экен. Банкомат иштебей жалгыз экен. Тегерегинде банкомат жок, акча чыгара албай убара болдук деген билдирүүсүн жазган экен. Жакшы суроо болду. Бүгүнкү күндө биз деген биз азыр Кыргыз почтасы мамлекеттик ишканасынын ошонун кассасы бар. Алар менен да иш алып барып атабыз. Андан тышкары РСК банк коет, мамлекеттик банк, ошо эки банк менен иш чара жүргүзүлүп атат. Биздин калк төрү борборлорунун ичинде ар бир жерде касса бар. Эми баягы касса болгон жерде сөзсүз түрдө карточка менен төлөө да каралган. Ал да каралган, ал маселе да каралган. Себеп дегенебиз баарыбыз да карточка менен айлык. Майынан баары карточка менен жүргүзүү көптүгү ошо ал да каралган. Ал эми экинчи маселе жана бир эстин алдында деп атат, баягы банкоматтык иштебей калыптыр дейт. Эми ал ошо кайсы банкты кылса эми ошо жака кайрылса туура болот го. Эми ал Бишкекте эми азыр биз билгенден көп эле жерде банкоматтар иштеп атат. Жакшы, анан төмөндөгү жогорудагы кезек күтүү боюнча жакшы бир ой пикирлериңизди айтып кеттиңиз, бирок ошого карабай коомчулуктун бир нааразычылыгы бар экен. Мисалы үчүн мурда кандай болсо, азыр дагы кезек күтүү ошондой деп. Мисалы үчүн паспорт столго барбайлы, мамлекеттик каттоо, мисалы үчүн жөнөкөй эле больницага барбайлы, ушул кезек күтүүлөр деп. Мисалы үчүн талон түрүндө келгендер бар, мисалы жобой очередь деп коюшат, бир 30га жакын очередь күтүп атса, мисалы талон менен келгендерди киргизбей атат да. Биз келип жанатан бери бир сааттан бери турабыз, ой кирбейсиңер деп аябай бир чоң ызычуу дагы жараткан учурлар бар. Анан кезек күтүү мурдагыга салыштырмалуу дагы деле ошондой дейт да, эч азайган жок, көбөйсү көбөйүп атат деген пикирлерин дагы коомчулук айтып атат бүгүнкү күндө. Абдан туура маселе. Биз ар бир биздин дарегибизге, биздин мамлекет ишкананын дарегибине айтылган ар бир сын пикирге туура кабыл алып ошону жыйынтык чыгарабыз. Өз убагында бизде баардыгы, сиздерге жогоруда да айтып кеттим, баардыгы электрондоштурулган. Бир кишини кайсы оператор кайсы түрү канча мүнөт кармап, канча мүнөт документтештирип атат, ошонун баары бизде эсептелип турат. Бирок коом бүгүнкү күндө кабыл ала албай атат да бул нерсени. Азыр мындай болот. Бизде мисалы үчүн бир сонубуз деле, мисалы сон эки деп коебуз, ай грантта 1600 1800 кишиге чейин 1800 кишиге ошондо биздин кызматкерлер бир күндө 100-дөн 200-дөн кишиге колдон келишинче баардык келген кызматкерлердин баардыгын камсыз кылганга биз полный аракет кылабыз. Ал эми кезек күтүүнү кимде ким жанагы мисалы үчүн без очередь келип кетмей тигине деген сөз болот да, ошондой сөз болбош үчүн атайын өзүнчө дагы баягы вип услуга деп коебуз, вип услуга деп ачканбыз. Аякка акча каражатын төлөйт, 650 сом төлөйт. 650 сом төлөсө без очередь кирип ушул кабинет бар, кабинеттерге кирип кызмат ала берет. Ал болбосо
дагы мобилдик группабыз бар. Мобилдик группа. Если мобилдик группа менен да үйүнө чакырып кызмат алса болот. Алда акча төлөм менен болот. Алда каралган. Экинчиден кезек күтүү кандай болуп атат? Кезек күтүүнүн дагы бир себеби мындай да. Баягы жарандар документин тактабай туруп барып калып атат да. Анан күтөт 2 саат күтүп баргандан кийин документи туура эмес болуп калса кайра кетет ал. Тууралап келиш үчүн. Ошондуктан мен азыр бизде андан тышкарыда 119 деген кызматыбыз бар. Ошого мобилдик телефондон, мындай телефон бекер, ошол жактан өзүнүн тандыгын айтып, эмне документтер керек экендигин тактап туруп, анан азыр бизде эки пин деп атат. Анан прописка, электрон пропискасы жок болуп калат көбүнүкөчү. Көбүн дареги туура эмес болуп калат. Ошону алдын ала үйдөн чалып, даярданып туруп, анан эмне документ керек экенин тактап алып туруп барса жеңилирээк болот да. Азыр ошо 119 чалса, баардык байыркы уюлдук телефондон дагы, үйлүк үйдө колдонуш телефондон дагы, шаардык телефондон дагы бекер. Ушуга байланыштуу дагы көрүүчүлөрдөн суроо келген экен. Электрондук кезек күтүүдө баягыдай эле бир күн кечке жүрөбүз. Фотого өзүнчө кезек, анан кайра эле электрондук кезек. Справочный ресепшндегилер жетишпейт. Электрондук талон алганга чейин эле берки ресепшнден кезек түртүшүп атабыз. Кезек талашуу. Ушул боюнча суроо болгон экен. Абдан жакшы суроо бериптир. Урман, ушундай бизге сын пикирлердин баары дагы бир жолу айтып атам. Биз кабыл алабыз. Мына ушулардын баарын жоюш үчүн, ушулардын баарын жоюш үчүн биз жанагы биринчи проектти кылып, азыр фронт бек офис деп экиге бөлүп атпайбызбы? Эсе фронт офис бек офиске бөлсөк, бизде сөзсүз кызматкерлердин саны да көбөйөт. Кызматкерлердин саны да көбөйөт, и кызматкерлердин жоопкерчилиги да көбөйөт. Азыр жаңы регламент иш тартибинде бекитебиз. Кандай жол менен, ким канча убакытта кабылаш керек? Бардыгы ошо регламентте бекитилет да. Анан кызматкерлердин саны көбөйгөндө дагы иш алдыга жылат кезек күтүү да. Биздин чечүүчү кезек күтүү маселеси болуп атат да. Эми азыр бизде мындай болуп атат, жана токтолуп өтпөдүмбү? Баягы кезек күтүү маселесинин дагы себептери баягы ички миграция болуп барып ушактан кабыл алып. Эми бир жагынан алганда аябай көп ыраазы болгондор көп. 99% ыраазы болуп атат. Себеп дегенде баягы Нарынга, Баткенге, Таласка барбай бияктан алып атышат да. И баягыдай акча каражатын расход болбойт биринчиден. Экинчиден убакытка эконом. Бардыгын эконом болуп ал жагынан дагы ыраазычылыгын билдирип атышат. Ал эми жана кезек күтүү эми кудай буюрса мына Бишкек шаарынан дагы азыр имарат издеп кошумча имараттар табуу кичине табуулу кыйын болуп атат. Эч эле кошумча имараттар табылса биз кошумча да калк төрү борборун ачууга даярбыз. Ал ошонун үстүнө иштеп жатабыз. Кудай буюрса ал кошумча да калк төрү борборун ачып калсак жакын арада бир эки кичи. Мындан сак дагы кошумча да айтып кетейин. Бишкек шаарында 4 чоң калк төрү борборунан тышкары кичи дагы 3 сом мини кичине кичи калк төрү борборлору бар. Алар Азия молдо, Главпоштаматта код поштада сум жакта. Андан кийин тесттин напротив глобустун ичинде бар. Алардын өзгөчөлүгү баягы эс ал дем алыш күндөрү иштейт. Алар биринчи күнү иш эс алышат. Бул баягы мамлекеттик кызматта иштеген, силерге окшогон баягы кызматта иштеп баягы кичине убакыт старларга ошо дем алыш күндөрү убактысы барат, ошо дем алыш күндөрү барып ошондон кызмат алса болот. Жакшы. 13:31 менен аяктан абоненти жазган. Сонун деген нерсе аябай жакшы экен дейт. Менин документтерим тез бүткөн, кызматкерлери аябай жакшы иштешкен. Ишиңерге ийгилик, эл аябай пайдаңарды көрүп жатат. Рахмат силерге. Мен ыраазычылыгымды билдиргим келди деп билдирүүсүн калтырган көрөрманыбыз бар экен. Жана ошондой эле дагы бир суроо келген, пенсионерлерге кандай жеңилдиктер берилген кызмат көрсөтүүдө дейт. Ошо пенсионерлерге андан тышкары баягы мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбызга ошо мобилдик группа деп коет, мобилдик группа менен анча мынча кызмат көрсөтө алабыз. Андан тышкары эми баягы бул документтештирүү ар бир адам өзүнүн баягы катышуусу менен жүрөт да. Катышуу керек да. Сөзсүз түрдө керек. Анан эми пенсионерлер болгондо эми бизде баары электрондоштурулган. Кезек күтүүдө электрондоштурулган. Эми анын ордунда наместе чечилет эми ал. Жардам берүү аларга кичине льготалар бар каралган. Жакшы.
Биздин кызыбыз шаардан паспортун жоготуп алган экен, эми ал документ жоголтпай эле ошол жактан компьютер аркылуу алып алса болобу дейт. 23-36 менен аяктаган абонент. Абдан жакшы суроо болду. Сиздин кызыңыз Бишкектен ала алат. Биринчи, если сиздин кызыңыз баягы жакын арада мисалы 2017-18 жылдары алган болсо, анда биздин базада бар. Баягы электрондошкон биздин базада бар. Если базада болсо, анда ошо бизде ошо паспорт жоготуп алуу деген электрондук кызматыбыз бар. Ошо менен эле барып ала алат. Ага чейин мен бул кишилерге бир сунуш кылам. 119 деген номер бар. Ошо 119 деген номерге чалып, ошол жактан өзүнүн баягы аты жөнүн айтып, өзүнүн маселесин айтса, алар тактап базадан карап сизге бул документ, мындай документ керек экенин түшүндүрүп беришет. Жакшы. Дагы бир билдирүү келген экен. Үйдө отуруп кандай кызмат көрсөтүүнү пайдаланабыз? Балдарым менен чыга албай атам дейт. Абдан жакшы. Бул дагы жакшы суроо берди. Кудайым бирсе мына азыр бизде быйылкы дагы проект иштеп атат. Мобилдик тиркеме деп. Анан бизде азыр мамлекеттик каттоо кызматында баягы электрондук кызматтар бар да. Ошо электрондук баягы карчек, автокаражаттарын көрсөтүү, мамлекет айып пулдарды, машинеге болгон айып пулдарды кароо жана башка ошо 30дан ашык кызмат бар. Ошонун баардыгына бүгүнкү күндө биздеги анализ боюнча 600 миңден 1 миллион адамга чейин көргөн да. Ошонун 80%нан ашыгы уюлдук телефондон кирген. Анан бүгүнкү күндө биз ошонун баарын эске алып, мобилдик тиркеме деп уюлдук телефонго атайын бир баягы мобилдик тиркеме деген орусча мобилдин предложение деп киргизген атабыз. Ошо уюлдук телефондон эле баары ошол жерден кирет, көрө алат. Бул бир. Экинчиден баягы үйдө отуруп эле паспортко заказ берүү жагы азыр каралып атат. Кудай буюрса жакын арада бул да ишке кирет. Барбастан үйдөн эле отуруп үйдөн эле документтердин баарын электрондуу жөнүндө кызмат ала алат. Даже үйүнө дагы заказ берсе паспортту үйүнө чейин жеткирип берген услугам бар. Жакшы экен. Бериңиз эми жалпы теле көрүүчүлөргө кеп кеңештериңиз, чакырык сөздөрүңүз болсо айта кетиңиз. Ошо биринчиден ушу мен биринчиден кааларым ушу мамлекетибизде эң тынчтык болсун, мамлекетибизде өнүгүү болсун. Ошо Кудайым мамлекетибизде жалаң келе жаткан жаштарыбызга, элибизге ыйман берип, мамлекетибиз алдыга өнүккөн күчтүү мамлекеттерде бололук. Мамлекетибизде жакшы иштер жасалып атат. Жакшы иштерди жакшы деп айтышыбыз керек. Мындан тышкары мен ушу өзүбүздүн кызмат боюнча бир токтолуп кетейин. Ушу элдерге биринчи очередь мен элдерге абдан ыраазымын. Ушунчалык биздин элден айырылса болот. Ушу элдерибиз бизге көп нерсени да кошумча үйрөтүп атышат. Элден да маалымат алып атабыз, өзүбүздүкү менен да чогуу иштеп атабыз. Андан тышкары ушу элге биринчи айтаарым бизде 119 деген кызмат бар. Ошо 119 деген кызматты колдонуп уюлдук телефондон бекер баарыбызда азыр уюлдук телефон бар да ошондон чалып биринчи кызмат алуудан биринчи ошол жака чалып өзүңүздүн аты жөнүңүздү айтып ошо паспорт боюнча кандай маселе болсо ошого маселеңизге сурооңуздар болсо берсеңиздер аякта биздин кыздар отурат ошол кыздардын баары жооп беришет так. Анан ошол жактан тактап алып документтериңерди тууралап алып анан барсаңыздар аякта убакыт дагы очередь күтүү дагы кескин азаят да. Жакшы. Көбү ошо мамлекет көбү ошол жака тактаганы барып атышат да. Концерт болот депчи. Жакшы. Айтылган каалоо тилектериңиздин баардыгы кабыл болсун. Кудай буюрса Кыргызстандын иши жеңилдей берсин. Сизге дагы алдыда көптөгөн ийгиликтерди каалайбыз. Күнүңүз ийгиликтүү улансын. Ардактуу теле көрүүчүлөр, бүгүн бизде коноктон Инфоком мамлекеттик ишканасынын директорунун орун басары Бек Иманалиев келип, мына ушул калкты тейлөө борборлорундагы кызматтар, андагы жеңилдиктер жана аткарылып аткан иштер тууралуу маек куруп берди.